программабызды улантабыз. Ушу жакында эле Челябинск шаарына барып, мемориал панчинг боюнча ушу шахмат ойноп, Кыргызстан боюнча ушундай Кыргызстанды дүйнөзүнө таанытып, Кыргызстанга биринчи орунду алып келген бизде шахматчы коногубуз бар. Семетей Төлөнтегин бизде бүгүн конокто. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Алгач эле ушу жеңишиңиз менен куттуктайбыз. Чоң рахмат. Мемориал панчинг бул эмне? Бул деген Челябинскиде эл аралык турнир өткөн. Панченко деген Челябинскидин Россиянын Совет Союздун мыкты шахматчуларынан болгон. Анан ошонун атындагы турнирди уюштурган да. Анан ошол турнирде 5 мамлекеттен катышкан 10 оюнчу круговой система менен ойногонбуз. Анан ошол 9 оюндан жарым эле очко жоготтум, башка оюндарды уттум, кудайга шүгүр утуп келдим. Чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Биз сыймыктанабыз сиздей адамдар менен сестерди. Айтсаңыз, бул канчанчы жеңишиңиз болуп атат? Бул деген негизи ошо Челябинскиде мен экинчи жолу бардым, ошо мелдешке экинчи жолу уттум. Анан өзү организаторлор да таң калышты, таң калышып анан кышкы турнирге чакырышты. Биз аябай эми шок болдук дейт да. Экинчи жолу келип, экинчи жолу утуп кеттим. Коркуп калышса керек сизде. Анан кичине эметип калды да. Уважение берип калышты да. Ошондой шахматчы бар экен деп. Кудайга шүгүр, ошо биздин федерациябыз иштеп атат, жакшы жардам берип шахматты көтөрүп атат. Ушул жеңишке жетиш үчүнчү сиз дагы көп эмгек кылсаңыз керек. Мен дагы көп эмгек кылам. 7 жашымдан бери ойнойм. Азыр 27 мен уже 20 жыл ойноп атам шахматты. Ата эненин дагы аябай чоң эмгеги бар. Жардам берип ошол шахмат ойносун деп көп күч берди. Анан ата энеме дагы кудайга шүгүр. Анан бүт адамдарга дагы чоң рахмат, жардам берген адамдарга. Көп эле барсаңыз керек сынактарга, чет өлкөлөргө дагы. Чет өлкөлөргө 10 жашымдан бери барам. 10 жашымдан бери барып, анан биринчи ошо чет өлкөдөгү орун 3-чү орун алгам ошо Азиянын чемпионатында кичинекей балдардын арасында. Анан ошондон кийин атам мен ойлоп калгам, ошо шахмат менин жашоомо кирип калды, жакшы эле кирип калды деп. Балким ушу жеңишиңиздин сыры сиз мындай элдерди ушундай туюкка камаган же болбосо акылдуу жолдорду жүргөнүңүз үчүн жеген чыгарсыз. Кантип жеңесиз көбүнчө? Көбүнчөсү бияктан комплекс да, комплекс. Алыстагы эсептеш керек, стратегияны да түшүнүш керек, тактиканы көрүш керек, целый комплекс да. Анан бияктан дагы интуиция дагы керек. Айтат да, интуиция. Ошондой позициялар бар, саналбаганчы. Анан интуитивно ошол ходду жасаш керек да. Бул деген жылдар менен берилет да, опыт деп коет. Туюмга да ишениш керек турбайбы демек? Туюмга да ишениш керек. Айтсаңыз, кандай сыйлыктарды беришет мисалы ошондой эл аралык турнирлерде биринчи орундарга? Сыймыктар ар кандай, бирок в основном акча менен берет. Канчадан канчага чейин утса болот? Шахматчы болуп кетпесек болду. Шахматчылар ар кандай алышат. Бул турнирдин эмесинден кетет да, статусундан кетет. Чоң турнир болсо, деңгээли чоң болсо, чоң турнир болсо максимум чоң турнирлерде 50 000, 100 000 утса болот да. Бирок ал деген ошо Нью-Йорк деген Европаларда өткөрүлөт да. Ошондой өлкөлөргө барганга пландарыңыз барбы? Азыр пландарым жок, азыр пландарымда ошо Кыргыз шахмат академиясында иштейм. Кичинекей балдарга сабактарды берем. Анан ошо менин максатым ошо кичинекей балдар менден үйрөнгөн ошо Кыргызстанда, чет өлкөдө болгон билимиңизди алар менен бөлүшкөн. Ошо чоң ийгиликтерге жетишсин деп эмет атам да. Анан ошону убакытты азыр ошо кичинекей балдарга, сабактарга бөлүп атам да. Азаматсыз, бөбөктөрүбүзгө дагы ушул чемпиондон ушундай сабак алса, албетте алар дагы чемпион болот. Ушундай балдарга биздин агайларыбыз айтып калчу эле да, үйрөтүп атып кээде өзүбүз унутуп калган нерселерди дагы кайра үйрөнөбүз дейт. Ошондой учур болобу? Менде дагы ошондой болот, чын айтсам. Жөнөкөй премьерлерди көрсөтөм, бирок өзүм да үйрөнүп калам да.
Бирок алар элементардуу пример деп коёт да, бирок өзүм дагы үйрөнүп калып, өзүм дагы сездим да, өзүм жакшы ойноп калдым депчи. Шахматты жакшыраак түшүнүп калдым. Ал ошон үчүн тренер болуп, өзүм дагы чоңоюп калдым да ошо шахмат жактан. Алар менен биргеликте кайрадан программаны иштеп, үйрөнүп. Ага, айтсаңыз, сиздердин шахмат оюнчулардын карьерасы канча жашка чейин уланат, мындай чектөөлөр барбы? Биздики го баягы эми теледе иштеген адамдарга бир аз бетиңе бырыш түшсө болду да. Чекит коюлат карьерагачы. Сиздердечи? Эми шахматта андай жаш жактан андай деле жок. 70 жашта да ойношот, 80 жашта да ойношот. Бирок профессионалдуу жакта, мисалы Каспаров 45 жашында эметкен токтоткон. Анткени өзү айткан уже мен уже скорость азыраак болуп калды депчи. Азыр жаштар варианттарды тезирээк санайт. Анан чарчабайт деп, күчү бар деп. Ошо профессионалдуу жактан 45-50 жашка чейин ойношот да азырынча. Бирок негизи шахмат жакшы көргөн адамдар 80-90 жашка чейин ойной беришет. Ооба, 80-90 жаш деп калбадыңызбы? Ушундай кээде көлдө болобу же ушундай эс алуу парктарда болобу, ушундай ак сакалдар отуруп алып шахмат ойноп атканын көрөм да. Анан кийин баягылар ушундай саатын деле карабай, ушу тамакты деле ичпей жаткандай сезилет да. Анан коюп алып туруп кээде деп өзү жүрүп алып туруп, анан кайра чоочуп кеткен учурларды дагы көрөбүз. Баягы бир нерсени эсептеп атып, кокустан ката кетирип, анан кийин эми позициядан уттуруп дегендейчи. Ушундай учурлар сизде да болуп турса керек. Өзүңүз жүрүп алып, өзүңүз чоочуп кеткен учурлар болобу? Андай постоянно эле болот. Бир санайсың, санайсың, анан код жазайсың, анан ойлоп каласың да, мен башка код кылсам болмокпу депчи. Анан ичиңден туят да дейсиң да, эмне үчүн ошондой код жазган жокмун деп. Ошондой да болот. Жакшы. Келиңиз анда семетей, сиз бизге мастер-класс өткөзүңүз, бүтүп атабыз. Жок, мындай кылбай эле, биз сиз экөөбүз ойнобойлубу шахмат? Ооба. Мен дагы аябай жакшы ойнойм негизичи. Өмүрүмдө компьютерде 1-2 жолу ойногом, бирок өзүмдү улуу шахматчы эсептейм. Тамаша, келиңиз сиз экөөбүз бир партия ойнойлу. Легендарлуу Нияз Мамбеков. Жүрүңүз. Шахматчы. Е4. Мен момундай жүрөм. Эми ушул ойдон токтотолу. Ушул ойдон токтотолу. Себеби дегенде баягы Сыймык Бейшекеев агабыз айткан, улуу шахматчыны көрүп калып, бир киши келиңиз сиз экөөбүз ойнойлу деп поездде отуруп ойноп калышат экен. Анан кийин ушундай бир кадам таштап коюп эле анан такыр ойнобо болот экен да, ойлонуп атам деп элечи. Анан өзүнүн станциясына келгенде баягы кишинин колун кысат экен чемпиондун. Рахмат, сиз менен ушундай тең чыгуу мен үчүн аябай чоң сыймык депчи. Алсыңарындай. Байбай Ниче деп коет. Экөөбүз байбай Ниче болболу, экөөбүз тең чыктык э. Ушундай улуу чемпион Семетей менен мындай тең чыгыш чоң сыймык. Рахмат. Ал эми мен азыр мындай токтоло турган болсок, туура эмес жүрүш кылдым окшойт. Туура эмес жүрүш кылып койдуңуз, бир аз пешка деген мондай жүрсө урат да негизи. Бул пешка биякта турса урса болот да. Ура албасаңыз мондай жүрө алса болбойт, түз эле жүрөт. Алга. Алга эле жүрөт. Массага дагы. Үйдө деген көп эле учурда ким менен көп ойноп каласыз мисалы? Баягы машыкканда болот да. Кичинекей кезимде атам менен көп ойношмун, бирок чоңойгондон кийин интернеттен ойнойм. Башка чет өлкөдөгү адамдар менен онлайндан ойноп. Ооба, болот. Азыр деген технология жактан аябай өнүккөн, шахматта өнүккөн. Анан шахмат программалары дагы бар, компьютерден жакшы ойноп калышкан. Ошолор менен анализ кыласың оюндарды, көп нерселерди үйрөнөсүң. Мен ушу бир жолу айтып атпаймынбы компьютерден ойногом деп. Тиги ушу каршылашым, мен өзү билбейм да мунун ушундай эрежелерин да билбейм, такыр билбейм. Ошентип 3-4 күн ойноп, түнкү саат 4-кө чейин ойной берип, бир жолу кокусунан жеңем да. Ошондой такыр ойноп. Болгондо да кокусунан. Кокусунан жеңем деп ойлойм. Себеби дегенде баягы каршылашым кандай жүрсө, дал эле ошондой фигуралар менен дагы ошондой жүрүштөрдү жасай бергем да. Ушинтип туруп, анан кийин 3-4 күн ойноп, канча саат убактым кетти, анан бир жолу жеңге дейин ойнобогу. Эң туура кылып турсуңуз. Баягы жеңиш керек дегенден, баягы жеңбесең баягы уктай албайсыңбы? Сиз ушу шахматчылар шахмат столунун үстүндө канча саат убактысын коротот бири-бирине?
Бияктан ар кандай убактысы бар, блицтен түрү бар, алдын 5 мүнөттөн берилет. Мага 5 мүнөт, анан сопернике 5 мүнөт берилет, 10 мүнөт өтөт да. Анан рапид шахмат деген бар, 25 мүнөттөн берилет, мага сопернике ошо 50 мүнөт өтөт да. Андан кийин 1,5 сааттан берилген эме бар, классика деп коёт да, ошо 3-4 саатта өтөт. 3-4 сааттай, а профессионалуу дүйнөлүк чемпионаттарда 7 саатта өтөт. 7 саат. 7 саатта ойношот. Карлсон, Карякиндер ошо 7 саат ойношкон да дүйнөлүк чемпионатта. Танапис болобу ортолорунда? Кандай дейсиз? Танапис болобу да эми? А, жок, жок, до конца ойношот. Ооба, бирок туруп, чай ичип эметсе болот. Эми бир катуу кызыкканда мынакей көрсө баягы саатын убактын деле билбей калат. Билбей калат, бат эле өтүп кетет. Семетей, мынакей азыр деген көптөгөн телекөрүүчүлөр бизди көрүп атат, балдарын балким беребиз деп атышат. Кайсы жактан сизди тапсак болот, барып сизден сабак ала тургандарга айтып өтсөңүз. Бизде Кыргыз шахмат академиясы бар, ал деген Московский Турузбека көчөсүндө Тюбетейка деген кафенин арты жагында. Ан ошол жакта мен, Айжан Алымбай кызы деген иштешет. Дагы Александра Самоганова, Эмиль Сапар деген байкем бар, эл аралык мастер. Ан ошо кичинекей инилерибизге ошо сабактарды беребиз. Кош келиңиздер, Кудай буйурса келип, Кудай буйурса жакшы үйрөтөбүз шахматты. Рахмат Семетей. Силерге рахмат. Сизге келип ушундай кызыктуу сонун маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ушундай кичинекей Кыргызстаныбызды дүйнөлүк оюндарда ушундай биринчи орунду жеңип, Кыргызстанды таанытып аткан бул өзү сиз үчүн эле эмес, Кыргызстан үчүн дагы чоң жеңиш. Ар дайым жеңиштин үстүндө жүрүңүз. Келип бергениңизге рахмат. Анан эмне дейли, колуңузга күч кубат берсин. Рахмат, чоң рахмат. Силерге да чоң рахмат, чоң ийгилик. Силер да чоң иштерди кылып атасыңар. Бул деген дагы шахматка аябай жакшы жардам пропаганда жактан. Чоң иштерди кылып атасыңар, ошон үчүн силерге дагы чоң ийгиликтерди каалайм. Сизге да рахмат. Келип туруңуз, ар дайым бийиктикте болуңуз. Кудай буйурса.